Oğlu öründü, kari kapustanı östürü. Büyük тоолу өрөндөрдө өсүмдүктөрдү өстүрүү мезгили кыска болгондуктан жайдын аптабында өстүрүү кыйын болгон. Салкын климаттык жашылчалар кыска мөөнөттүү кирешелүү өсүмдүктөр катары өстүрүлөт. Кореяда бийик тоолу өрөндөрдө жайкы капуста 1970-жылдардын аягында өстүрүлө баштаган жана бийик тоолу аймактарда кадимки кирешелүү өсүмдүк айланган. Корей капустасы салкын аба ырайын сүйгөн, төмөн температуралык культура болуп эсептелет. Бирок уругу өсүп баштагандан тарта жалбырак байлаганга чейин эң оптималдуу өсүү температурасы 22 градустун тегерегинде болот. Жалбырак байлагандан кийин 18 градустун айланасындагы температурада жакшы өсөт. Негизи чополу жерде өсүшү жакшы, бирок туура келген топурак кычкылдуулугу 6 pH тегерегинде болуп жана капустанын жакшы өсүшүнө туура келгени жердин нымдуулугу 2 pF тегерегинде болот. Сорт тандаган кезде жалбырак жакшы байлаганын жана ооруга туруштугу күчтүү болгон тоолу өрөндө өстүрүү менен колдонууга жараган сортту тандоо керек. Буга чейинки сорттордон жаңы сорттогу капустанын айырмасын билүү үчүн аны киргизүүдөн мурун сапатын, ооруга туруштугун жана башкаларын изилдөө үчүн кичинекей аянтчага тигип текшерип, туура келерин тактап алуу керек. Корей капустасы өстүрүүдө эң эле татаал нерсе бул температура шарттары. Ошондуктан эң эле туура келген өстүрүү жолун тандап, урук тигүүдө ошого тууралаш керек. Негизинде деңиз деңгээлинен 600 метр төмөн жайгашкан өрөндөрдө апрелдин орто ченинен баштап майдын башына чейин тигип, июлдун башынан августтун башына дейре эрте жайкы түшүмдү чогултуу ыкмасы туура келет. Ал эми июлдун аягынан июлдун ортосуна чейин, айдап сентябрдын аягынан октябрдын ортосуна дейре түшүмдү чогултуу кеч жайкы түшүмдү чогултуу ыкмасынын иштетүү түрүнө туура келет. Деңиз деңгээлинен 800 метр жогору болгон өрөндөрдө майдын ортосунан июлдун ортосуна чейин себилип, августтун аягынан сентябрдын ортосунда түшүмүн чогултуу жайкы түшүм чогултуу түрүнө туура келет. Көчөт отургузуу үчүн нормасы 10 сотый жерге 5500 урук тигүүсү туура келет. Корей капустасын тиккенден 2-3 күндөн кийин өнүп чыгуусу аяктайт. Ал процесс аяктагандан кийин 2-3 күндүн аралыгында көчөттүн негизги сабын калтырып, жанындагысын жулуп таштайбыз. Күнүгө сугарууга караганда атайын идиштердеги көчөткө жетиштүү түрдө сууну сиңирип куюп, топурактын кыртышы кургаганча сууну бербей турса, жакшы жана көчөт өстүрүүдө натыйжалуу. 200 даналык кассетага эсептелген кезде көчөт өстүрүүгө 15-20 күндөй сарптылат. Көчөт өстүрүүдө эң эле көңүл буруучу нерсе түнкү төмөнкү температурага байланыштуу уруктап кетиши мүмкүн болгондуктан түнкү температурага көңүл буруу маанилүү. Минималдуу төмөнкү температура 13 градустан төмөн болбошун көзөмөлдөп туруу керек. Андан башка тигүүгө 3-5 күн мурун тигилчү чөйрөгө шарттарына бат көнүп кетиши үчүн сугарууну азайтып температурасын төмөндөтүп тикелей күндүн нурларына көбүрөөк калтырып көчөттү даярдоо жакшы болот. Тигилүүчү аянтты 10-15 күн мурун тандап алуу керек. Тоолуу райондордо аба ырайы бат-бат өзгөрүп турат. Жердин шарттары дагы ар башка болгондуктан жер семирткич системасын түзүүдө өсүп өнүү убакыттын жана жер шарттарын эске алуу керек. Негизинен 10 сотук жерге 32 кг азот, 7-8 кг фосфор жана 19 кг 800 г калий сарптылат. Жерди даярдоонун алдында адистештирилген айыл чарба мекемесинен жердин анализин жасатып жана жердин анализинин жыйынтыгын алайык. Адистен жер семирткичти колдонуу өлчөмүнө сунушун алуу жакшы болот. Капуста ысык жайда өстүрүлгөндүктөн өсүү мөөнөтү кыска жана жалбырак байлоосу бат болгон өзгөчөлүгү бар. Негизинен өстүрүү вактысына байланыштуу айырмачылыгы болгону менен жалпы жонунан тигип түшүм алганга чейин 55 күндөй убакыт сарптылат. Ушуга ылайыктуу тигүүдө жөөк аралыгын 60-65 см, катардагы өсүмдүк аралыгын 30-40 см кылып отургузуу жыштыгын бир тике көбөйтсө өстүрүүгө пайдалуу болот.
Негизи тигилгенден кийин 15 күндөн баштап капустанын өсүүсүнө жараша 2-3 ирет азыктандыруу берилет. Капустанын жалбырактары менен тамырларына жер семирткич түздөн түз тийбеши зарыл жана жер семирткичти көрүнбөгөндөй кылып топурак менен жабып коюу керек. Отоо чөптөр жана зыянкечтерди өз убагында жок кылуу зарыл. Тоолуу аймакта капуста өстүрүүгө тоскоол болгон физиологиялык тоскоолдуктар, керексиз ашыкча сабактар, пайда болуусу, кальций жана бор жетишсиздиги, курон тактар, капустанын түшүмүн чогултудан мурун гүлдөй турган сабагы чыгып калган болсо, сатууга сапаты өтө төмөн болуп калгандыктан жергиликтүү өстүрүү зоналарынын убактысын сактоо керек жана көчөт отургузууда температурасын сактоого көңүл буруу талап болуп эсептелет. Кальций жетишпесе капустанын ички жалбырагынын чеке жагынын түсү өзгөрүп, экинчиден жумшак чирик оорусуна чалдыгып чоң зыян тийиши мүмкүн. Ошондуктан капустанын түбүнө акиташ менен борду тиешелүү көлөмдө колдонуу керек жана тамырына азыктандыруу заттары жакшы сиңе тургандай кылып, топурагы өтө нымдуу же кургак болгондой нымдуулугунун контролуна жакшы көңүл буруу керек. Тоолуу аймакта капуста өндүрүүдө көп чалдыкчу вирус оорулар. Бул жумушак чирик, жалган ак кебер, тамыр чириги, дүмүр чириги жана башкалар. Акыркы учурда жердин инфекция оорулары жана тамыр кесек оорулары ылдам жайылууда. Артыкча тамыр кесек оорусун алсак, бул жердин инфекциялык илдети 1990-жылдын ортосунан тартып ооруган аянты тездик менен көбөйгөн. Андыктан тез арада каршы чараларды көрүү керек. Зыянкечтерден капуста көпөлөгү жана кышкы үкүчөгө окшогондор сейрек кездешет. Демек зыянкечтердин кеңири жайылышына каршы күрөшүнүн иштүү системасын түзүү зарыл. Өзгөчө дарылоо аркылуу күрөшүүдө үзгүлтүксүз бир гана дарынын түрүн узак колдонууда ошол дарыга каршы туруктуулугу пайда болгондуктан ар түрдүү дарыларды кайчылаш түрдө колдонуу сунушталат. Бийик тоолуу аймактарда июль айынан август айына чейин аба ырайы ысык мезгилде капустанын түшүмүн жыйноодо түшүм жыйнагандан кийин дароо сапатын сактоого умтулушубуз керек. Сапатты сактоо ыкмасы катары жыйноо жумушу бүтөрү менен 3-12 градус температурада 6 саат муздатуу менен тирүү салмагынын азайтуусун, соолуп калуу жана саргаюу симптомдорун азайтса болот. Бийик тоолуу аймактардагы капуста плантацияларынын көпчүлүгү жантайынкы талаалар жана жамгыр менен шамалдын кесепетинен кыртыш эрозияга учурап, кырылып кетүү коркунучу бар. Таптап айтканда, айыл чарба иштери бир жыл бою бир түрүндө жүргүзүлөт. Түшүмдү жыйнап алгандан кийин күз, кыш жана жаз мезгилинде жылаңач бойдон июлдан октябрь айына чейин узун убакыт бою жерди кароо кыйынга турат. Андан башка жырткыч түрүндөгү дыйканчылыктын кесепетинен жердин түшүм берүүсү абдан төмөн абалда жана улам кайталап капуста сепкендиктен топурактын физикалык жана химиялык абалы бузулуп жана бородавка ооруларынан улам капустаны өстүрүү абдан кыйын абалда. Ошондуктан топурактын физикалык жана химиялык абалын жакшыртуу жолдорун табуу жана ал үчүн топуракты контроль жасоого туруктуу системаны түзүү абдан маанилүү болуп саналат. Ал үчүн капустанын түшүмүн алгандан кийин кара буудай жана дан чанактуу өсүмдүктөрдү тигип өстүрсө, жер кыртыш кырылып кетүүсүн азайтуу мүмкүн. Кара буудайды 12-15 кг, буурчакты 3-5 кг чейин тиксе болот, бирок кийинчерээк севилип калса, кыш даярдоого кечигип калышы мүмкүн. Болгондуктан кара буудай сентябрдын аягына чейин жана буурчак сентябрдын башына чейин тигилип бүтүрүлүшү керек. Ушундай жерди каптап калуучу өсүмдүк капуста тигилбеген күзгү, кышкы, жаз мезгилиндеги жылаңач турган топуракты кучактап, топуракты сактап, жамгыр же шамалдын кесепетинен кыртыш кырылып кетүү мүмкүнчүлүгүн азайтат. Айрыкча келерки жылда капуста сепкенге чейин сидираттык жер семирткичтерге киргизүү мүмкүнчүлүгү болуп, органикалык заттарды колдонгондой пайдасы да бар болгондуктан химиялык жер семирткичти колдонууну азайтып, жердин түшүмдүүлүгүн да жогорулатууга болот.